Аманаты жакындап барат, карачы, жылдыздын жердин арасы. Арт жакта калды бирге бул кезден ар кыргыздын баласы. Ачылыш керек, агайын, ак калпак элдин санаасы. Уютку болот көөдөнгөн ошо улуу Манастын санаты. Эй, ыйманыбыз ак болсун, көңүлүбүз шат болсун, Ала Тоонун койнунда мингенибиз түбөлүк айныгысы алтын так болсун. А билим болсун тирегиң, билим деп соксун жүрөгүң. Баардык кыргыз калкыма айтарым, бакытка толсун түнөгүң. Баарың менин тууганым, баарыңды жакын билемин, анткени энелерди көргөндө менин элжиреп кетет жүрөгүм. Эми энелер элдин башаты, биринчи энелер болсо билимдүү, тарбиялайт балдарды, өстүрөт эстүү жандарды. Анткени энелер деген керемет, балдарына ырдап эмчек берип, сүт берип атырат талай таңдарды. Бул ааламда чын элең энедей чыдамдуу бекем жан барбы? Жер энедей кайраты, ошо суудай жакшы мүнөзү, элин сактап келаткан эзелкилердин бирөөзү. Ушул ноокаттын сулуу жүрөгү, кыргыз деп соккон жүрөгү. Кечегин Уркуядай апамды улутка уютку деп билели. Ал киши кыйноо тартып турса да, кыргызга билим тиледи, караңгылыктан азгырып, калкын жакшылыктарга сүрөдү. Арубакта кыргыздар ошо улуу жолдо жүрөлү, билим өнөрдү сүйөлү. Эми бир келип кетчүң өмүрдө биз дагы ийгиликтерди жаратып, ушулдордун аманатын билели.